1993 жылдын майынан тартып, жаңы конституциянын кабыл алынышы менен Кыргыз мамлекетинин мыйзам чыгаруу органы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши деп атала баштады. Салтанаттуу иш-чара баш мыйзамдын кабыл алгандыгынын 30 жылдыгына арналган документалдык тасманы көрсөтүү менен башталды. Кыргыз мамлекетинин мыйзам чыгаруу органы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши деп атала баштады. Конференцияны ачкан төрага Нурланбек Шакиев азыркы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн укуктук негиздерин бекемдеген Кыргызстандын биринчи баш мыйзамынын маанилүүлүгүн белгилеп, бардык кыргызстандыктарды конституциянын 30 жылдык мааракеси менен куттуктап, акыркы өзгөртүүлөр тууралуу сөз кылды. Буга чейин биз турмуштан сабак алдык. Дээрлик бардык президенттер өзүнүн көпчүлүк кемчиликти, жоопкерчиликти алып салуу үчүн аткаруу бийлигинин башында турган премьер-министрди күнөөлүү деп таап, каалаган учурда жумуштан кетирип, бардык күнөөлөрдү ошого төңкөп келди. Бул тарых, бул чындык. 30 жыл ичинде негизги мыйзамга 10 ирет өзгөртүүлөр киргизилген. Акыркы конституцияга 2021 жылдын 5 майында президент Садыр Жапаров кол койгон, кыргыз эли мамлекетти өнүгүүгө алып баруучу оптималдуу туура башкаруу моделин тандап алды, дейт Акылбек Жапаров. Конституцияны колдоп берген элибизге терең ыраазычылык. Биз тарыхтан тажрыйба алдык. 30 жылда биз өзүбүздү таптык. Азыркы конституцияда мамлекеттин саясий, укуктук жана экономикалык негиздери туура аныкталды. Адам укугун коргогон бөлүк бардык конституцияларыбызда эч өзгөргөн жок. Ал конституциянын негизги өзөгүн түзүп турат. Мамлекеттин эң чоң байлыгы жана баалуулугу бул кыргыз жараны. Биз кадырман элибиз, адам ресурсубуз деп эсептейбиз. Өлкөнүн баш мыйзамына киргизилген көптөгөн өзгөртүүлөргө карабастан 1993 жылдын 5 майында кабыл алынган конституциянын негизги принциптери бүгүнкү күнгө чейин өзгөрүүсүз бойдон калууда. Дал ушул баш мыйзам акыркы 30 жылдан бери мамлекетибиздин укуктук, саясий жана социалдык экономикалык өнүгүүсүнө түрткү болуп, тиешелүү шарттарды түзүп келет. Негизинен конституция мамлекеттик бийликти түзүүнүн жана ишке ашыруунун формасы, алардын ыйгарым укуктарынын чеги, инсандын укуктарын жана эркиндиктерин ишке ашыруу эл аралык стандарттарга шайкеш келген механизмдерди, бийликти бөлүштүрүү ыкмаларын камсыз кылуу, бийлик бутактарын ортосунда тең салмактуулукту сактоо маселелери боюнча коомдун саясий күчтөрүнүн көз караштарынын компромиссине алып келген оор жана татаал иштин жыйынтыгы десек болот. 1993 жылы биринчи кабыл алынган конституция эгемендүү Кыргызстандын башатын пайдубалын түзгөн эң жогорку документ. Бирок көпчүлүк учурда ал бир гана адамдын же топтун кызыкчылыгы менен өзгөрүүгө дуушар болуп келди, дейт легендарлуу парламенттин экс төрагасы Медеткан Шеримкулов. Ал эми азыркы күчүндөгү баш мыйзамдын өзгөчөлүгү мамлекет башчысы Садыр Жапаров өзү бардык жоопкерчиликти мойнуна алгандыгында болду. Башкаруу формасын тандоо укугу элге референдум аркылуу коюлду. Конституциянын жаңы конституциябыздын 66-чы беренинин 2-чи пункту мынандай деп турат. Президент элдин жана мамлекеттик бийликтин биримдигин камсыз кылат, дейт. Жетет ушул пункт. Мына президентке бардык укук берилип атат. Болгондагы дагы жалаң эле укук эмес, жоопкерчилик да коюлуп жатат. Өлкөдө сөз эркиндиги менен адам укугун коргоо биринчи орунда турат. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров баш мыйзамдын 30 жылдыгын белгилөө иш-чарасында билдирген. Башкысы мамлекеттин кызыкчылыгына каршы иш жасабоо керек. Мындай өлкө жетекчисинин принцибин Медеткан Шеримкулов да кубаттоого алат. Мамлекеттин кызыкчылыгына каршы иш жасаба, жалган маалымат таратпа, бирөөгө жала жаап беделине шек келтирбесең болду. Каалаган сөзүңдү сүйлөп, каалаган ишиңди кыла бер деген принцип сакталат мындан ары, дейт. Мына президенттин сөзү. Ошонун негизинде кыргыз мамлекетинин мындан аркы иш жүргүзүшү президенттин айткан сөзүнүн негизинде.
Жыйынга качкан Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Луис Чемберлен Конституция мамлекет менен жарандардын ортосундагы негизги келишимдик документ катары адам укуктарынын жана эркиндиктеринин сакталышын кепилдеген, эркектер менен аялдардын тең укуктуулугун белгилеген, жарандардын жана социалдык өнүгүүнү камсыз кылган адилет коомду түзүүгө багытталган негизги мыйзам экенин баса белгиледи. Constitution of independent Kyrgyzstan has Konstitutsiya ayaldar jana erkeklerden teng hukuktuulugun jana azchılık toptorunun hukuktarın kengeytken inklüzivdik mamleket negizderin tüzöt. Prezident Sadır Japarov Konstitutsiya gününe karata 5-ci mayda söylögön sözlöründe jalpaga taanılgan demokratiyalık ınanımdardı, jarandardın hukuktarı menen erkindiklerinin kepildiklerin ıraattuu bekemdüü ölkönün bugünkü kündögü başkı milletter ekenin belgilep, eng negizgisi mamlekettik bardık güç hareketlerdi jumşaşı kerek деген белгиледи. Бардык жарандарыбыздын, ан ичинде аялдардын, балдардын жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздын эркиндиктерин, укуктарын камсыз кылуу керек. Алеми Европадагы коопсуздук жана кызматташтык боюнча уюмунун Бишкек шаарындагы программалык кеңсесинин жетекчиси Алексей Рогов тарыхый күндүн маанилүүлүгүнө токтолду. Основа организации экономики, социальной и духовной жизни и функционирования государственного механизма. Эгемендүүлүктүн алгачкы жылдары легендарлуу парламент катары тарыхта калган 12-чи чакырылыштагы Кыргыз СССРнин жогорку совети Кыргызстандын эгемендүү, суверендүү мамлекет катары иштешинин толук пайдубалын бекемдеген көптөгөн маанилүү чечимдерди кабыл алган. Кыргызстан демократияга, мыйзам үстөмдүгүнө жана адам укуктарын колдоого негизделген принциптерди жана баалуулуктарды өнүктүрүүгө жигердүү салым кошуп келе жатат. Андан чыгары Жогорку Кеңештин имаратынын фойесинде Кыргыз Республикасынын конституциясына кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына арналган сүрөт көргөзмөсү уюштурулган. Айта кетсек, 1993 жылы 5 майда легендарлуу парламенттин 12 сессиясында Кыргызстан конституциясы кабыл алынган. Муну менен Кыргызстанда укуктук демократиялык мамлекетти курууга башат болгон. Рахат Кыдыр Токтоева, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.